Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Москва менен узак мөөнөттүү тирешүү Вашингтон даярбы? Пентагондун башчысы Ллойд Остиндин АКШнын Орусияны алсыратуудагы ниети тууралуу билдирүү Вашингтондун Москва менен узак мөөнөттүү тирешүүгө даяр экендигин далилдейт деп жазган журналист Дэвид Сэнгер макаласында. Бул тууралуу Лента.ру билдирди. Дүйшөмбү күнү 25 апрелде Остин Киевге баргандан кийин Польшадагы сүйлөгөн сөзүндө Украинадагы окуялардын контекстиги, АКШнын максаттары тууралуу айтып жатып, Вашингтон Орусиянын алсыратууну каалайт деп билдирди. Сэнгердин айтымында, АКШ Украинадагы жаңжалдын Вашингтон менен Москванын ортосундагы түз тирешүүгө айланганын белгиледи. Материалдык автору Орусиянын Украинадагы атайын операциясынын башталышында АКШ президенти Джо Байден анын АКШ менен Орусиянын кагылышын айлантууну каалабайм деп айтканы эске салды. Бирок Сэнгер белгилегендей, ошондой бери ого бетер күчөдү. Журналист АКШнын мамлекеттик департаментинин булактарына таянып, Остиндин билдирүүсү жакынкы айларда АКШнын Украинанын тынчтык сүйлөшүүлөрдүн кандайдыр бир түрүнө колдонулса көрсөтүүгө багытталган деп жазат. Узак мөөнөттүү келечекте Сэнгер Пентагондун башчысынын сөзүнө Вашингтондун көп жылдар бою бийлик жана таасир үчүн Москва менен тирешүүгө даярдыгын көрдү. Буга чейин Орусиянын Вашингтондогу элчиси Анатолий Антонов АКШны Орусияга максималдуу зыян келтирүүнү көздөп жатат деп айыптаган. Анын айтымында АКШ кандай гана жол менен болсо дагы Украинада атайын операция менен узак убакытка созууга, ошондой эле Европада туруксуздуктун очогун сактап калууну каалайт. Ушуну менен АКШнын позициясын сактап калуу үчүн батыш союздаштарын өзүнүн тегерегине чогултууда дүйнөлүк аренада. Булак Назар Ньюс. Ансар Групп коммерциялык эмес керектөө кооперативинен 12 айдын султаны болгон Ыйык Рамазан айынын урматына 30 күндүк сонун акция. Ыйык Рамазан айынын 2-10 күндүгүнө бир жолку кызмат акы турак жайга 2%, бизнес каржылоого 3%, автоунаага 4%. Ансар кооперативи Ыйык Рамазан айы менен бардык кыргызстандыктарды куттуктайт. Бул акция Кыргызстан боюнча бардык бөлүмдөрдө актуалдуу. Убакыт аз эле калды. Акцияга жетишип калыңыз. Орус армиясынын 62 күн ичиндеги жоготуулары. Украинанын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы 24 февралдан 26 апрелге чейин Украинадагы орус аскерлеринин жаңы жоготуулары боюнча маалымат жарыялады. Штабтын маалыматы боюнча Россия Федерациясынын армиясы 24:02-26:04 аралыгында болжолдуу жоготуусу. Өздүк курам 22.100-гө жакын адам, танктар 918 дана, бронетехника 2308 дана, артиллериялык системалар 416, жапырт аткылоочу реактивдүү система 149, абадан коргонуу системалары 69, учак 184, тик учактар 154, автомобиль техникасы 1643, жеңил ылдамдыктагы кайыктар 8, күйүүчү май бактары 76, оперативдүү техникалык деңгээлдеги учкучсуз учуучу аппараттар 205, атайын техника 31, ыкчам тактикалык ракета комплекси 4. Булак Назар Ньюс. Европада жакынкы жылдары экономикалык жоготуулар көп болоору айтылды. Европа өнөр жайы жакынкы жылдары сезилерлик экономикалык жоготууларга кабыларын эске алышы керек. Компаниялар энергия ресурстарынын кымбатташынан логистикалык чынжырчанын үзүлүшүнөн жапа чегип жатышат. Бул туурасында Герман өнөр жайчылар союзунун жетекчиси Зигфрид Русвурмут айтканын РИА Новости жазып чыкты. Русвурм бул маселеге Франция президенти Эммануэль Макрондун кайра шайланышы боюнча сүйлөп жатканда токтолгон. Эммануэль Макрондун кайра шайланышы Франция жана Бирдиктүү Европа үчүн маанилүү сигнал болду. Герман өнөр жайы Франциянын эл аралык кризиси учурунда күчтүү өнөктөш катары кала бергендигине жеңилденүү менен карады. Европа өнөр жайы жакынкы арада сезилерлик экономикалык жоготуулар менен эсептеши керек. Компаниялар энергия ресурстарынын кымбатташынан логистикалык чынжырчанын үзүлүшүнөн жапа чегип жатышат деген Русвурм.
Ал Берлин менен Парижден тыгыз кызматташуусу келген россиялык энергия ресурстарынын көз карандылыкты азайтып, заманбап Европанын экономикалык өнүгүүсүн бекемдөөдөгү алмаштыргыс нерсе деп кошумчалаган. Буга чейин Эммануэль Макрон президенттик шайлоонун экинчи турунда жеңишке жетишкени маалымдалган. Булак назарыңыз. Батыштын Киевге берген куралы террорчулардын колуна тийип калышы мүмкүн экенин Лавров эскертти. Сергей Лавров Киевге Батыш берген куралдын анын ичинде Джавелин террорчуларынын колуна тийип, Батыш өлкөлөрүнө кайтып барышы мүмкүн экенин эскертти. Россия Федерациясынын Тышкы иштер министрлигинин жетекчиси Сергей Лавровдун айтканына РИА Новости жазып чыкты. Джавелин бул дагы алып жүрүүгө ыңгайлашкан танктар үчүн ойлонулган нерсе. Аны менен террордук чабуулдарды жасоого болот. Эми алар кайсы жакка түшүп жатат? Мурдагы тажрыйба көрсөткөндөй, начар көзөмөл болгон өлкөдөн өзгөчө Украиндан башкы командачылыкка баш ийбеген өзгөчө неоционисттик батальон жана башка бөлүктөр эрдемсип мактанып, аталган мамлекеттик куралдуу күчтөрүнүн катарына кирип алат дагы, анан куралды пайдалана баштайт. Булардын ичинде өздөрү жөнөткөн өлкөлөр дагы болуп калышы мүмкүн деген Лавров. Булак назарыңыз. Батыш Орусияны ичинен талкалоону көздөйт. Батыштын биринчи планы Орусия коомчулугунун бөлүп жаруу жана Орусияны талкалоо. Бирок бул алардын колунан келбей жатат. Бул туурасында Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин башкы прокуратуранын кеңейтилген кеңешмесинде сүйлөп жатып айтканын РИА Новости жазып чыкты. Бизди таң калтырган нерсе Европа жана АКШдагы жогорку рангдагы дипломаттар өздөрүнүн украиналык сателлиттерин согуш талаасында жеңишти камсыздоо үчүн болгон күч-кубатын пайдаланууга чакырып келишет. Кызыктай болгон мындай дипломатия биздин АКШ жана Европадагы өнөктөштөрүбүзгө гана бар. Анткени менен муну жасоого мүмкүн болбогондугун сезишкенден кийин биринчи планга башка милдет тагыраагы Орусия коомчулугунун бөлүп жаруу менен Орусиянын ичине талкалоого милдетин алышты. Бирок бул жерде дагы үзгүлтүк болуп, анысы аткарылбай жатат деген Путин. Орусия президенти коомчулуктун Донбасс боюнча кадамын төмөнгүчө сүрөттөгөн. Биздин коомчулук кыраакылыгын, биримдигин көрсөтүүдө, куралдуу күчтөрүбүздү колдоп, Орусиянын коопсуздугун камсыздоого багытталган иштерге жана Донбасстагы жашаган жарандарга тилектештигин билдирүүдө деген ал. Булак назарыңыз. Сергей Лавров Украинадагы согуштун акыры эмне менен бүтөөрүн айтты. Украинадагы чатак кепке келүү менен аяктайт. Бирок келишим түзүп жатканда анын параметрлери аскердик аракеттердин стадиясы менен аныкталат. Бул тууралуу Россия Федерациясынын Тышкы иштер министрлигинин башчысы Сергей Лавров билдиргенин РИА Новости жазып чыкты. Курал колдонулган учурда кандай гана кырдаал болбосун келишим менен аяктайт, бирок анын параметрлери келишим реалдуу боло турган аскердик аракеттер ошол стадиясы менен аныкталат деген ал. Лавров ошондой эле Украин эли мындан ары кандай жашаш керектигин өздөрү тандап алганы маанилүү экендигин белгиледи. Путин билдирүүсүндө башынан эле атайын операция деп жарыялагандай, ири алдыда Украин эли кандай жашаш керектигин өзү чечишин каалайбыз деген Лавров. Эске салсак, Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режиминин басмырлоосуна, геноцидинде кабылып келгендерди коргоо жана бул үчүн Украинаны делимитация жана денафикация жасап жана Донбасстагы жай жашоочулардын канына забын болгондорду аскер сотуна берип жоопкерчиликке тартуу пландалып жатат деп айткан. Орусия анын куралдуу күчтөрү аскерий соккуларды Украинанын аскердик инфраструктурасы менен күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын жана жай жарандарга багытталбагандыгын билдирет. Россия Федерациясынын коргоо министрлиги билдирүү жасап, куралдуу күчтөр соккуну аскердик инфраструктурасы жана аскердик күчтөргө уруп жаткандыгын 25 мартта негизги тапшырманын биринчи этабын аткаргандыгын тагыраагы Украинанын согуштук мүмкүнчүлүгүн азайткандыгын билдирет. Алар башкы максат Донбассты бошотуу экендигин айтып чыгышты. Булак назарыңыз. Ким Чен Ын Монголиянын президентине жооп кат жолдоду.
Түндүк Кореянын төрагасы Ким Чен Ын 21 апрелде Монголиянын президенти Хурэлсус Ухнага Ким Ир Сендин туулган күнүнүн 110 жылдыгына байланыштуу куттуктоо жооп катын жөнөттү, деп билдирет Кореянын борбордук телеграф агенттиги билдирди. Билдирүү мындай деп айтылат: элибиздин улуу лидери президент Ким Ир Сендин туулган күнүн 110 жылдыгына байланыштуу чын жүрөктөн чыккан куттуктооңуз сиз үчүн, сизге терең ыраазычылыгымды билдирем. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып биздин эки өлкөнүн ортосундагы көп жылдык жана салттуу достук жана кызматташтык мамилелер келечекте дагы чыңдалат жана өнүгө берерине ишенгенимди билдиремин. Ошондой эле өлкөнүн өнүгүүсү жана гүлдөп өсүшү үчүн жасап жаткан ишиңиздерге ийгиликтерди каалаймын. Булак Назарбыз. Дональд Трамптын чындап чочулаганы эмнеден? Heritage Foundation Мурас фондунун жыйынында АКШнын экс-президенти мекендештерине өлкөнүн тарыхындагы эң кооптуу убакта жашап жаткандыгын айтты. Дональд Трамптын чындап чочулаганы эмне? Виктория Никифоранын Кошмо Штаттардын мурунку лидеринин мындай кебин талдалган макаласын РИА Новости сайтына жарыялаган. Атайын операциянын жаңы баскычы Украина маселесине чекит коюу боюнча Россиянын чечкиндүүлүгүн көрсөттү. Украинага батыштын куралдары менен жабдылышына дагы жардамчы болгон жок. Багышталган атайын багыттагы күчтөр дагы ишти куткара алган жок, тескерисинче жапырт каза таап, качып же туткунга түшүүдө. Айтор Россия жеңишке карабай багыт алууда. Эмне кылуу абзел? Американын саясий чөйрөсүндөгү чында кыракы кишилер америкалыктар бул иштерди таштап, өз көйгөйлөрүн чечүү менен алектенгени оң экендигин айтышууда. Кошмо Штаттар Украинадан Россиялык күчтөргө толук чегиниши, Кыргыз Республикасынын миңден Донбасстагы өткөрүп бериши талап кылат. Ансыз сүйлөшүү жөнүндө эч кандай кеп жок. Эгер Россия атайын операциясын акырына чейин ийгиликтүү жүргүзсө, ал Вашингтондун биротоло жеңилиши болот. Афганистандын качан соң америкалык аскерлер күч туурасында кыялдар аздыр-көптүр сакталгандыгын шарт. Штаттар Украинаны таштап кетсе, анда иштин бүткөнү. Трамп айткандай коркунуч ушулбу? Мындай да жаңылык деле жокко. Бүгүнкү күндө кырдаалды ырбатуунун эски сценарийи бар. Биринчиси, ылайык Вашингтон Украинага аскерлерди баары бир жөнөтөт. Буга жогорку кызматтагы саясатчылар көп үндөп жатышат. Булак Назарбыз.